Саламатсыңарбы балдар. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы сүйлөм. Сүйлөм жөнүндө биз силер менен 2-класста таанышканбыз. Бүгүнкү сабакта сүйлөм жөнүндө кенен маалымат алабыз. Сүйлөм дегенибиз эмне? Бүткөн айрым ойду билдирген сөз же сөздөрдүн тизмеги сүйлөм деп аталат. Мисалы, жаз. Жаз деген сүйлөм бир гана сөздөн түзүлдү. Бир гана сөз да бир ойду билдирет. Жаз дегенде биз бак-дарактар бүчүрө алып, күн жылып, жаз мезгилинин келгенин түшүндүк. Кийинки сүйлөмүбүз жаркыраган жаз келди. Мында сүйлөм 3 сөздөн түзүлдү. Сүйлөм баштамгы менен башталды, аягына чекит коюлду. Балдар, биз силер менен өткөн сабакта акара менен коделек тексти жөнүндө түшүнүк алганбыз. Бүгүн сүйлөм жөнүндө машыгуу көнүгүүлөрүн аткарабыз. Биринчи тапшырма: акыра менен коделек текстинен эң кыска сүйлөмдөрдү тапкыла. Эң узун сүйлөм кайсы? Ал сүйлөм канча сөздөн түзүлүптүр? Тексттен коделектин акыраны капа кылган сүйлөмдү таап, көчүрүп жазгыла. Аткарган тапшырмаңарды мага жөнөтүп койгула. Кийинки көнүгүүбүз сөздөн сөз кура оюну. Акыра деген сөздөн сөз жараткыла. Ал жараткан сөздөрдү катыштырып, сүйлөмдөр түзгүлө. Оюндун жыйынтыгын аягында баамдайбыз. Үйгө тапшырма 3-чү көнүгүү. Табышмакты көчүрүп жазып, жандырмагын тапкыла. Канча сүйлөм бар экенин санагыла. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калгыла балдар.